болгондо кылып, булар эме кылып атат. Анан мен ойлоп атам, азырынча баарын ачык айкын көрсөтүш керек элге, ачык айкын ар бир кадамды көрсөтүш керек. Мына бизди эмне менен обвинять этип атат, ошонун баарын көрсөтүш керек. Мына мобул обвинение болуп атат, бул обвинение эмненин негизинде болуп атат, кайсы күбөлөр ошону айтып атат? Бирөө жазып атат, ушул бийликти алып келген сиздер болгонсуздар, моралдык жоопкерчилик болобу дейт. Моралдык жоопкерчилик сөзсүз бар. Себеби эми мындай, кантип айтсам, каталар болот экен да, болот экен. Эми мен кыска айтканда, моралдык жоопкерчилик бул жерде болуш керек деп мен ойлойм. Себеби моралдык жоопкерчилик жок деп айтсам, бул жерде туура эмес нерсе да, туура эмес, чындыкты айтыш керек. Адам жигиттер деп атат, анан ошо Жээнбековдон барбы дегендей да суроо бар. Эми Жээнбековдун өмүрүнө коркунуч барбы, жокпу, мен ага жооп бере албайм. Себеби мен ал билбейм да, кандай жагдайларда турат ал киши. Анан эми Жээнбеков, кыскача айтканда, ушул жагдайларда мындай да, революцияны, төңкөрүш, революцияны бул оппозиция жасабайт, бул бийлик өзү жасайт. Бийлик өзү жасайт, өзүнүн кадамдары менен, жасаган кадамдары менен. Оппозиция жасабайт, себеби себепкер болот ошол нерсе. Считаете ли вы ваше